Ала Тоонун башына атайы келип токтодум. Илгеркинин датказы, кадимки Алымбекең окшодуң. Ошол тасмага калсын жазылып таамай акындардын кошконун. Анткени баалап билебиз жанаң ак таңдай деген акындын ордолорун Жантоко ооматың менен коштодуң. Мен акын деген акындын алдын такыр тосподуң. Анткениң ар убакта жолдодуң, ар убакта колдодуң, ошол акындардын баскан жолун ар убакта кенен болсун деп токоң ойлодуң. Орундалып турган кез ойлогон максат ойлоруң. Минтип Ала Тоонун башындан асманга жетет колдоруң. Ар убакта каадарым, акындарды колдосоң, Алла Таала жол берип, ачык болсун жолдоруң. Өзүң да барктуу билемин, Аяш атам Абдыкадыров той ага тана. Анткени Токтогул баркын эктирген, ошол көркөмдү кылып Жалал Абадтын көркүнүн абдан жеткирген. Ошондой атуулунун баласың, ар кандай ишке жарайсың. Сага айлыктын жок кереги, байлыктын жок кереги. Акыным кандай болот деп жазсаң турсаң, ошондой жакшы сөздүн кереги. Аман болсун деп тилейм, акындарга жүрөктөш алтыным током тиреги. Токоң Ала Тоң элде сакталып кала турган атың бар, калайык элге белгилүү токтосун деген баркың бар. Жаныңда жүргөн зымырат жаркылдаган жарың бар, таалайың бар, багың бар. Азыр ажоого күйөө баласың, гүлдөй турган чагың бар. Бирок гүлдөй турган чакта да сен элим деп жүргөн баласың. Аман болсун ар убак жерим деп жүргөн баласың. Ар убакта бар болсун, алтын эмес, таш эмес, асыл деген баласың. Ар убактан обон созсун деп акын деген баласың. Ошон үчүн Жантоко тарыхта таама байкасам, токтосун боюнча каласың. Жүрүп атканда, башталып атканда тартып алган, бизде кошуп. Ха, Ыракең, жакшы сөздүң баштадың. Чындыгындан карасаң, мынан улуу тоодо турабыз. Суктандырган адамды сулуу тоодо турабыз. Улуу жерген келгенде улуу сөздүң табабыз. Эмин токомо келсек эгерде, тоодо сөздүн табарым. Ар дайыман кыргыздын алоолонтуп отун жагарым. Кыргыз деген элимден кыйлап ата аларым. Кыйкырып жүрүп токтосун агам, кыйла жерген барарым. Кымбаттуу мындай акынга кыйла Евродон табарым. Бүгүнкү күндө чогуу бир ойноп күлүп келебиз. Аралай басып сонун жер ар дайыма көрөбүз. Атайын калдык биз токтоп, бир аз көңүл бөлөбүз. Токтосун билсең эгерде, тоодой салам беребиз. Эмин Айракең, айттың жакшы сөз, жакшы сөздү таттуу сөз. Айта берсең ар жагында чындыгында барктуу сөз. Баалай берсең баарысын чын эле чындап нарктуу сөз. Токтосун деген агамдын Абдыкадыр атасы кадырлуу адам болсо да, эл көөнүнө толсо да, элден бата алса да, эл ичинде калса да, кубанбайт кантип тууганы током кыйла жерге барса да. Канткенде дагы элимде кызмат кылып жүрүңүз, угулуп турсун үнүңүз. Тынч болсун дайым, тынч болсун Кыргызстан үнүңүз, үйүңүз. Анткени биз ажоого күйөө баласыз, кээде бизди ээрчитип аласыз, эрмек кылып ырдатып эчен жерге барасыз. Эки ооз сөздүн айтып биздин деле ээлертип, талай күлдүрүп деле саласыз. Даана сөздү табасыз, жарыңызга жагасыз. Зымырат деген жеңебиз сизди дайым колдосун, сиздин эле ойлосун. Ар дайыма бар болуп, эл ичинде тойлосун. Кааларым ошол, кааларым жамандык такыр болбосун. Кантсе дагы жан токо, кадырлуу дагы калыңыз, калк ичинден калыңыз. Катарлай басып акынгадай кар, калкты аралап дайым барыңыз. Эл ичинде барыңыз, элден бата алыңыз. Эгемде менин тилерим деген эсен болсун жаныңыз. Эйбет, ой, азамат. Эгеме жакын жайгашкан. Жан атам, бериң бул жерден, ой, эргип сөздү тапканбыз. Эмин сөз кезегин токтосун. Убактынын албасан, эмин кайым деген иниме сөз кезегин берели. Анын да бардыр саламың, аны да угуп көрөлүң. Эй. Ак кардын ала тоонун койнунда. Эй! Айтулуң акын устатымаң Рахматулла мынакей ала барчым бүркүттөй бүгүн атагыңызды таңшыды. Катардан ырдап жатамын, токо, кабыл алың мендей жарчыны. Анткенин улуу тоодо, жан токо, бөлүшүп турамдай бактымды. Устатым бүгүн баштаган арасында мынакең акындар бар го жаштардан. Кагылайын, жан токо, аксакалдардан баталган. Алгылыктуу иштердин абалтадан баштаган. Сиздей эрен жигиттер эл ичинде көп болсо, акындар чыгат деп жүрөм. Сиздей март кишилер көп болсоң, Ала Тоо кыргыз жеринде өнөргө жакындар чыгат деп жүрөм. Сиздей баатырлар киши көп болсо, асылдар чыгат деп жүрөм. Кагылайын, жан токоң, устатым айтып кеткендей, улуу элдин урпагы бактылууту жандар экенсиз, сузактын сиздей кулуну сайрай берсин деп тилеп, сиздей болгон кишини жарыя кылып, жалпы элген Ала Тоо элдин булбулу. Эмиң 50дө жүрүң элирип, эң 50гө жашың жеткенде, токо, кыз келинге той берилип. 50 жаш деген эминең 60ка жетиңиз, ошондон алымдуу болсун кебиңиз. 70кедей жетиңиз, токо, 70тиң желкелеп, ошондо туруң деп тилейм, жеңебизге эркелеп. 70ти берген кудайым 80ди берсин ылайым. 90го жашың барганда толкунда ырдап турала. Эң ушундай болсун ошондо токомдун анык болуп той курагы. 100гө жашы барганда тартыла берсин деп тилейм, обончу менен комусу төкмөлөрдүн кыягы. Эң устатым ушул Абдыбали баш болгон, Рахматуллаң жамаган баш болгон. Жарчылары топтолуп барып, ошондо чогулуп кызмат кылат. Мөңгүгө кар кошулган мөлтүрөп суусу тоосунан, эгеме жакын жайгашкан мынаң алып чокуда турабыз. Акындардын көңүлүн токобомо бурабыз. Анткенимдин себебин акындарга жол баштап, арубакта көмөкчү, демөөрчү болгон агабыз. Агабызга азыр биз алтынын сөздүн табабыз. Айланайын, туугандар, азыркысы караңыз, жараткан өзү колдосун, жамандык такыр болбосун. Токомдой болгон агабыз анан акындардын арубак унутпасын, ойлосун. Эзелтеден келаткан ата улук турбайбың, алакан жайып сөз айтса, бата улук турбайбы. Анткени токобамдын атасы эчен элди башкарып, эчен жерде такшалып, кыргызда мындай кеп болот: атадан ошол тал калат же болбосо салынган мурас болуп там калат. А токобамдын атасы тал эмес, ошо бак эгип. Бак эмес, ошол парк кылган, калың журтка даңк кылган, ошол тамырлап өскөн дарактар, ошол эл жерге берип салкындап, салкындап, ошол аралап, жаштар жүрсүн ээрчишип. Ошол паркка суулар коюлуп, ошол паркта кыздар чоюлуп, өсө берсин ылайым, өркүндөп элдең ар дайым. Жараткан өзү колдосун, жамандык такыр болбосун, кыш болсун, кайра жаз болсун, кызыр колдоп ар дайым менин токо бабам бар болсун. Арчанын жытын искеңиз, о, токо баң оору сыркоо дегенди алда такыр билбеңиз. Анан ойлогон оюң так болуп, оорубай, дениң сак болуп, эсен аман жүрүңүз. А мен сөздүн кезегин сапардай болгон досума, мен Сапеке, сизге берейин. Ой, молодец. Бажаңызга жаңгиз, бажаңа. Комузду колго алгандан акындар болбой жаңылган. Токтосун абам, мен айтсам, менин бул акындык жактан абыдан агалык тапкан табылган. Алай ал сөздүн айтсам, жаңылбайм, анткени бир кезден иштеп жүргөн токобуз айылдын ошол жакшысың, ош курулуш байкасам агентствонун башчысы. Жалай уул кыздардын багып жүргөн токобуз, турмуштан сонун табылга табып жүргөн токобуз. Токобуз үчүн дайыма көптөп обондой созобуз, анткени демөөрчүлүк жагынан аркага таштап баарысын, демөөрчү болом дегендин жашы менен карысын, током алдыга чапкан убагың. Кудай Таала кудурет иштериңизди дайыма оңунан берип, ылайым жан токо кылымга жетсин курагың. Ошол 100гө чыкканда барып ырдап туралы, тамашаны тобакын салып ырдап туралы. Дагы да өзүңүзгө кааларым, уулдун көрүң урматын, кыздардын көрүң кызматын. Айрыкча жашоодо ширин болот дейт токо, неберенин көрүң кымбатын. Эй, кагылайын жан токо, өзүңүзгө ушундай алтынын ырдын арнайын. Үч кулду мында комузду колума мында кармайын, анткени торколуу тоонун ичинде илхамым турат ойгонуп, ырларым турат козголуп, андыктан сизге ырдайлы. Аң уул кыздын ичинен ошол Гүлназдай болгон эжени бүгүн мактап ырдайын, анткени Сапар иним келди деп ак дасторкон жайылып, ар дайыма мен барсам кабак кашың ачылып, жездем экөө ар дайым тосуп алат эмеспи. Ал ин иштеген жерим, мен айтсам, ак үйдө ошол иштеген эл тамырындай карачы, турмушунан да түптөгөн эл милдетин мойнуна кызыңыз билем жүктөгөн. Андыктан ашка салган туз экен, аныгы токомдун ошол кыз экен. Эми сайрай бербей көп элең, сиздин көп эле болсун тоюңуз, ишке ашсын максат оюңуз, кайсыл жерде болсо да токо сак саламат той болуңуз. Эмен айылдын болгон жакшысың, ак таңдайдын башчысы Абдывали жанаке, жыйынтыктап коюңуз. Ала-Тоонун койнунан серпантинин себелеп, улуу жолду дебелеп, эң ыраке ушул белге келгенде байкасаң булут жок эле. Байкаңыз, бүгүн ойлосом, акындар мында келди деп, тогуз жолдун томунда, тогуз торо жолунда. А балким байкап турсаң, акындар. Айланып келип турбайбы, байкасаң, мурдан өткөн асылдар. Алар булут болуп келгендей, байкап турсам, туугандар, кадимки тогуз туру жеринде. Токтогул күүсүн черткендей, болбосоң үстүбүздөн токомдун шамың эте Кара Көл тыягы, болбосо Камбар атага кеткендей. Байкабайсың бар зымыңды. Байкап өссөк, бул жерде сактайбыз дейси кылымды. Тоосу менен карачы, бүркүтү тоодо шаңшыган, акындары бул жерде ак сөздүн айтып балкыган. Айланып кетсек болмокчуң ошол Ала Тоо кыргыз калкы. Ой, давай. Минге чык, алке. Эми токо деген токобусу бул Кудайдан тилеп алган доң апасы менен атасы. Токтолуп турган баласы. Эми токтосун деген агамдын тоодой акындарым карачы. Азыр таанышкандан ойлосом, токомо бул жагы чейрек кылымдын арасы. Азыр токомдун толуп турат санасы. Бизди делең ушинтип булут менен, зоо менен Алла Таалам жан того күткөнүнү карачы. Буйруса, бүгүн барабыз Теңир тоонун жерине. Эчен элге сайраган Казыбек Казалчынын төрүнө, болбосом тоголок молду сайраган актандай асыл, болбосом акындарың күүлөрүн далай элге жайнаган. Буйрусаң, андан насибини көрөбүз. Эң кыракең элибиздин да бул жерде акындар үчүн арнаган негизгиси бар болуп ошол жүрмөкпүз. Ошол Ала Тоодун төрүндө оң акындар эли журтка сайраган. Анан бүгүнүңдөн байкасаң, те кумтордон алтын берсең да, айланып келбейт кайрадан. Негизгисиң инамын ушул жерден пайдалан. Сага дагы рахмат, сен сыр сандыкка катканың, бизди таамай сөздүн баарысын такшалтып элге тартканың. Көрсөң, улуулар келген турбайбы бугурдун ошол жээгинде, сулуулар келген турбайбы. Бираке байка олтурсаң, бир кестен манасчы менен кадимки акының келген турбайбы. Мен деген улуулардан бир кесте Манас менен Курманбек баатырың келген турбайбы. Көрсөң, ошолордун уланткан улуу жибин учаткан бул жерден акылы келген турбайбы. Током тартып жатканда токомоң өмүр менен жаштыкты ары убакта тилейлик, токомдун кадырын баркта билейлик. Негизгисин Алла Тааладан сураймын, баарыбыз ынтымак баркта жүрөйлүк.